NHK World Japan бул Япониянын эл аралык жалпы медиа уюму. Мындайча айтканда аталган мамлекеттеги жергиликтүү кабарларды гана чыгарбастан, бүткүл Азия чөлкөмүндөгү саясаттан тартып, маданият тармагындагы жаңылыктарды тартуулап келет. Мына ушундай эл аралык маанидеги каналга Презентадор Жапаров 10 мүнөттүк интервью берген. Аны япониялык журналист Кансей Йокояма алган. Президент интервьюнун башын Кыргызстан менен Япониянын ортосундагы дипломатиялык алакага токтолгон. Былтыр эки өлкөнүн карым-катнаш жүргүзгөндүгүнө 30 жыл толду. Бул убакыт аралыгында Кыргыз-Жапон алакасы өзгөчө инфраструктура, бир айыл бир продукт жаатындагы алака бекемделгенин президент Жапаров белгиледи. Жагына Япония мамлекеттен көп жардамдарды көрдүк. Мисалы жолдорду курууда, туннелдерди курууда жана башка ушундай бир топ жардамдарды алдык. Мындан сырткары Япония тараптын демилгеси менен бир айыл бир продукт деген долбоор иштеп баштаган. Азыр бул долбоор ийгиликтүү ишке ашып жатат. Бул ар бир айылда ушуну ийгиликтүү ишке ашырыш үчүн болгон күч аракетин жумшап, Япония тарап менен тыгыз байланышта иштеп жатат азыр биздин эл. 2024 жылы Казакстанда Япония жана Орто Азия саммитинин өтүшү күтүлүүдө. Эл аралык маанидеги бул иш-чара биринчи жолу уюштурулганы жатат. Анын мааниси жана пайдасы тууралуу президент Жапаров төмөндөгүдөй пикирин билдирди. Япония менен Орто Азия кандай кызматташтык деңгээлде иш алып барат, ошол жөнүндө сөз болот. Орто Азия менен Япониянын ортосундагы кандай багыттарда, мисалы ошол кен байлыктар бизде Орто Азияда көп. Ушул тармактарда анан логистикалык ушундай борборлорду ачуу боюнча ушундай түзүмдөрдү түзүү боюнча сөз болот деп мен күтүп атам. Дүйнөлүк кырдаал ушундай мезгилде турганда мен ойлойм, Япония менен Орто Азиянын мындай мамиле түзүп, торговый экономический ушундай отношенияларды түзгөнгө бул азыр ушундай зарыл болуп турат. Бул мен ойлойм жакшы жыйынтык берет деп аягында. Президенттин бул жообу журналист мырзаны кызыктырды көрүнөт. Япония менен борбордук Азия жана Япония менен Кыргызстандын ортосундагы карым-катнаштар ошол саммиттин алкагында андан ары да уланып кеткенге бир өбөлгө түзүлөт. Ал нерсе Кыргызстан үчүн жана башка борбордук Азиядагы өлкөлөр үчүн маанилүү деп айтылат. Ошол мааниси эмне үчүн ушул маанилүү ошол жөнүндө кичинеүбүздү билдирип коесуңар. Анткени Орто Азияда мисалы Орто Азиянын баардыгы бүгүнкү күндө Япония менен байланышы бар. Мисалы биздин Кыргызстанды эле ала турган болсок, биз Япониядан эң негизги болгон жанагындай автомобилдерди сатып алуу боюнча жаңы технологияларды, жаңы ушундай бир жетишкендиктерди сатып алуу боюнча биз иш алып барабыз. Эки өлкөнүн ортосундагы эле товар оборотубуз 150 миллион доллардын тегерегинде бүгүнкү күндө, бүгүнкү күнгө чейин. Мен ойлойм, мындан ары дагы өсөт депчи. Ошол сыяктуу биз сыяктуу эле башка кошуна өлкөлөрүбүз борбор Азиядагы Япония менен кызматташууга мына ушул жагынан кызыктар деп ойлойм. Япониялык журналист Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы кызматташтыкка да кызыккан. Айрыкча бир алкак бир жол демилгесинин алкагындагы иштер тууралуу сөз болду. Биз бир алкак бир жолду биринчилерден болуп колдодук, анткени бул жол бизге керек Кыргызстанга. Биз бүгүн Кыргызстан туюк өлкөдө жашайбыз. Эгерде Европага жана башка дүйнө жүзүнө каттай турган болсок, автожолубуздагы, темир жолубуздагы Казакстан анан Россия менен. Ошондуктан биз түзмө-түз баягы деңизге чыгууга мүмкүнчүлүгүбүз жок. Ошондуктан биз деңизге ушул жол менен чыгабыз деп турабыз. Мындан сырткары биздин түндүгүбүз менен түштүгүбүз темир жол менен бириккен эмес. Ошондуктан биз азыр түндүктөн түштүктү карай темир жол салып кетип баратабыз. Бул Балыкчы, Кочкор, Каракече анан Макмалга чейин. А Макмалда биз ошол Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун алып барып кошсок, ошондо биздин мамлекетибиз эки түндүк түштүгү бириккен болот темир жол менен. Анан ошол жол аркылуу биз дүйнөгө, деңизге чыгабыз. Перс булуңуна чыгабыз, Каспий деңизине чыгабыз жана башка ушундай портторго чыгабыз. Президент Садыр Жапаров Япония менен карым-катнаштарды өнүктүрүү жолдору боюнча да пикирин билдирген. Өлкө башчы бул мамлекеттин ишкерлерин энергетика, айыл чарба сыяктуу тармактарга инвестиция салууга чакырганын, эң ириде ишкерлер үчүн ыңгайлуу шарттар каралганын кошумчалаган. Биздин Кыргызстанга чакырып атабыз, инвестиция салгыла. Бизде бардык тармактар, айрыкча тоо-кен тармагыбыз, бизде кен байлыктарыбыз көп.
гидроэнергетикага салгыла деп атабыз. Бул зелёный энергетика айыл чарбасына деп атабыз. 26-27-синде Япониянын компаниялары келип Кыргызстанда форум өтөт, бизнес форум. Ошол жерде мен ойлойм, жакшы жетишкендиктерди табабыз деп эки тараптуу. 10 мүнөткө созулган маекте президент Садыр Жапаров Кыргызстандын Япония, Кытай сыяктуу өнүккөн мамлекеттер менен алаканы бекемдөө, андан ары өнүктүрүү боюнча маселелер камтылган. Мындан сырткары журналист президенттен эл аралык кыйын кырдаалда Кыргызстандын позициясын сураган. Кандай гана маселе болбосун, аны тынчтык, дипломатия, сүйлөшүү жолу менен чечсе болорун өлкө башчы Садыр Жапаров баса белгиледи. Салават Эркетаева, Иния Тергешева, ЛТР, Бишкек.